Бисмиллахи рахмани рахим. Биз баштадык, достор. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Достор, бүгүн биз Жапалактабыз, Кеңеш айылындабыз. Ыктыяр деген жигиттин үч атын тартабыз, достор. Үч аты кандай аттар экенин көрөбүз. Алдыда ушундай тайлар чыгат. Мына жакта, туугандар, Пегас деген кайман аттагы өтө бир чоң атты тартабыз, достор. Мына аттын турушун караңыздар. Анда биз менен чогуу болуп туруңуздар, аттарды көрөлү. Кандай аттар чыгат экенин баарыбыз биргеликте көрөлү, достор. Ыктыяр, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Досум, кандай, жакшыбы? Жакшы, альхамдулилла, Кудайга шүгүр. Иштер болуп атабы, Ыктыяр? Ден соолуктарың кандай? Денсаулык жакшы, Кудайга шүгүр, альхамдулилла. Бүгүнкү чыгарылыш боюнча бир маалымат бер. Канча ат чыгат? Кандай аттар чыгат? Чыгарылышта мынау кулун. Кулун. Анан бир донской бар. Дончак. Андан кийин Пегас деген бир ат чыгат экен, а? Карабайыр. Карабайыр. Чоң ат экен. Азыр ошону метрге тартып дагы көрсөтөлүчү, а? Уровень кылып көрсөт. Уровень кылып. Тегиз жерге коюп. Анда Уровень кылып көрсөтөбүз. Метрлер бар, а, бизде? Мына, достор, метрлер бар. Уровень бар. Атты тартабыз. Анда биринчи номерден баштай берели. Баштай берели. Кулун дедің. Качанкы кулун? Ушу майский болсо керек, мына туяктарына бул билинип турат. Өзү сөлөкөтүнөн мындай чоң эле окшоп көрүнөт. Мына, достор, кулун экен. Бою бийик экен, достор. Ошону майга барып бирге толот бул, а? Тишинен ачык коюлду. Кана, тишин көрсөтөлүчү. Төрт тиш, төрт тиш. Төрт тиш экен. Мына, туугандар, накта кулун. Я. Чекедеги тиштерин эми кошуп тур. Бул кулун ошондо майда туулган, а? Карабайырбы же аргынбы? Мама киргизский болуп калат экен, чуйский бээлерден. Чүй. Аргындашып, баягы өзү көбүнчө эле аргын болуп кеткен. Мына, туугандар. Чуйский бээнин аргын экен. Новокыргызский породада кулун экен, тай. Тай дейли, тай. Бою канча? Боюн. Ушуну бир тартпайлыбы, канча чыгат экен, а? Ооба. Бир тартып көрөлүчү. Кана? Так. Мен кармап турайын, чылбырды. 1.40ка жакын экен, 1.38. 1.36, 37, 37 экен, а? 37, а? Болду, 37. 1.37 сантиметр. Баасы канча? Баасы жакын эле 55 000. Жакын 55 миң сом, а? Мына, достор, 55 миң сом. Туугандар, биринчи номердеги тай болду. Бир бастырып койчу. Баарын сизге көрсөтүп коеюн. Биринчи номер болду, достор. Ыктыяр. Көкүрөктөрү кең. Көкүрөктөрү кең, субагай, далылуу экен, а? Далылуу. Тору арканкы оң сол бутунда агы бар. Тайдын баасы 55 миң сом, кеми бар деди. Эми дончакты көрсөтөбүз. Мына, достор, экинчи дончак келди. Бул дагы азыр маалыматты алабыз сиздерге. Таза дончак деди. Сурайлы. Арабский аргын болушу мүмкүн дейт. Бул көп. Экинчи номерди баштайлы, а, Ыктыяр? Башта. Бул ошондо кандай, дончакпы, таза? Эми анча мынча саяпкерлер тумшугу кууштугуна караганда араб бар дейт. Эми биз Бирок тумшугу мондай кууш экен, а? Донскойго өзү Көп Бурда мындай чатышкан да. Процент дончак экен да. Основной дончак, а. Основной проценттери. Мына, достор. Бунун жашы кандай? Жашы. Бул жаш тиши эми сүрүп баштады. Оозун көрсөтүп койдум. Оозун ачтырбайбы? Эми бир ай, 1-2 ай нары бери болот да өзүчү. 1-2 ай нары эртерээк сүрөт. Же кеч. Же кеч сүрөт да. Бул ошо мен өзүм тишин көрүп чамгалагандай эле ошо февраль, мартта туулгандай болуп калган. Мартта ошондо бул кунан болобу? Кунан болот. Кунан болот. Бойлору канча чыгат? Боюн азыр метрге бир неме коебуз, а, если неме болсо. Азыр бул жакындатпай дейм да. Мингиби же минги эмеспи? Жок. Минги эмес. Эки жолу минип үйрөтүлгөн боюнча ол эми калып кетти го, күздө үйрөтүлгөн деди. Буну көптөн бери багасың да. Ооба. Кулада бош жүргөн маалда минип койгонбуз эле. Мына, достор. Буттары тазабы, ден соолуктары? Жештери? Там секин тарттым. Так. Жүрөк кашка. Муз туяк экен, а? Тик туяк. Туяктары өтө стакан, тика туяк. Тике туяк экен да. Бунун баасын канча дейсиң? Көкүрөктөрү эң кең. Баасы канча? Баасы 3,5 миңге койдук. 3,5 миң доллар. Мунун эми клиенттери бар өзү негизи. Общийге мындай салып кое бердим. Элге коет экенсиң да. Элге коюп койдук. Мына, достор, 3500 доллар. Экинчи номердеги дончак болду. Мына, аттын ойноктогондорун көрүп турасыздар. Мына, туугандар. Баалары кандай экен? Комментарий жазабыз. Азыр алдыда, туугандар, Пегас деген атты көрөбүз эми. Пегас бул жакта турат. Бул эме. Оу, Азыр 57, ушундай 60ка жакын чыккан. Сантиметр, а? Мына, достор, 57, 60ка жакын сантиметр чыгат экен. Тишин көрсөтпөйт экен, туугандар, көрсөтөйүн десем. Андыктан бул экинчи ат болду, достор. Үчүнчү атка кезек келип жетип калды. Аны тартабыз азыр. Бастырып кете бер, э? Мына, достор, үчүнчү ат чыкты. Пегас деген. Ушул чоң атты тартып алабыз, туугандар. Кара байыр ат экен, азыр боюнун чоңдугундагы биз менен чогуу билиңиздер. Кана, бир жылуулапчы. Охо, жаныбар, жаныбар. А. Бери, бери, бери. Өзү так кичине тарбия кылыш керек экен. Я, бул ат жаш атпы? Жаш. Жашы кандай? Азыр көрсөтүп атат тиштерин. Тиштерин көрсөтөлүчү, кана. Мына, чекедеги тиштерин сүрүп атат. Бирок азуу сайды эми. Мына, чекедегилерин сүрүүдө. Азуу сайды. Үстүңкү азуусу барбы, жокпу? Себебинде булар мына ошо. Азга жаңасы жок. Жазга жаңасы. 4 жаш. Тору кашка. Мына, достор. 4 жашка эми толупту. Бул аттын улагына чабылдыбы, чабыла элекпи? Бул өзү үйүрдө жүргөн экен, бул кунандан бери. А, кунандан бери субайлара коюлган экен да. Анан бул кече ошо убакта ошо топту кыйла эле кечип атты наракка берака. Каерде улак болду эле? Досубуз улак берди эле, чоң улак, торпок улак. Ошодон анан ошо галлясын көрүп аны. Тобу жакшы чыктыбы, тобу? Ошо дагы, бирок тарбия керек да. Бул эми үйүрдө жүргөн нерсе, келип эле багылып турулган нерсе. Азыр көп кыйнашынан керек жок. Кичине суутун келтирип, быйылча улакка кичине не кылып турса, кийинтан кийин куу азык кылган чапса болот, иншалла. Кубазыл чапса болот. Мына, туугандар. Бул аттын ошондо бою канча чыгат, бою? Бою уровеньде 1,73 деди эле, ал тартып көрөбүз. Тартып көрөлүчү, а? Мындай элге анык эле көрсөтөлү. Аны көрсөтөбүз. Мына, туугандар, боюн канча экенин азыр сурайлы, көрсөтөлү. Кана, метрди алып кетчи. Мына, туяктарын биринчи көрсөтөйүн. Тебеленген жерлери бар окшойт, а? Ошол топта. убакта тебеленди, пайпагы жок. Неме болуп барып атат. Уровеньди алып келдиңер. Орто алып кел уровеньди. Мынакей. Эл көрсүн. Шаригин ортого. Так, мынандай болот экен, а? Аха. Азыр ана шариги ортого келди, а? Ана. Ортого келди. Токтоп тур. Уровеньди койдуңбу? Тегиз кылдың, а? Болду. Эми ат боюнча дагы маалымат алалы. Бул ошондо кайманат Пегас. Пегас деп коюпсуң да. Кана, бир жылуулатып чапсак болобу буну? Чапканга сар дагы бир калтара коер. Бир келте коюп койчу. Чуркаганын биздин көрүүчүлөр көрүшсүн. Бери чап эми. Мына, достор, Пегас деген чоң атты. Өзү негизи 65 чыккан аттар чоң аттын катарына кирет экен. Саяпкерлердин айтуусу боюнча, атты кыйын өздөштүргөн жылкы сүйүүчүлөрдүн айтуусу боюнча, өзү негизи чоң ат экен да. Бул дагы 65тен жогору, 75ке барып кала турган тору кашканын мынакей чуркагандарын көрдүңүздөр. Аттын жылоологон баскан басыктарын, буроолорун азыр дагы тартабыз. Андан кийин баасын айтабыз. Аха. Оозун дагы кичине үйрөтүш керек экен. Жакшы кылып палбан чаба турган ат экен да. Мына, көкүрөктөрү, омуроолору. Буттары тазабы, Ыктыяр? Буттары таза. Такага жоош. Ошо кичине тебеленген жерлери бар. Такага жоошпу? Кана, жооштугун көрсөтүп коелу. Кана, жеп ичиштери жакшыбы? Жеп ичтери өтө жакшы жейт экен, э. Жакшы жеп экен. Ушу менен элер кичине тебеленди. Биягы. Жооштуктары жоош. Түй койду эле, чачылып кетти. Бирок ат чоң экен, э, ат чоң экен. Мындай жетелесе. Эми бунун баасын канча дейсиң? Кандай экен, көрсө да. Мына, достор, аттын чоңдугун. Бунун баасы канча? Баасын сата турган кылып коебуз, Амир. Канча дейсиң? О, жети сегиздерди айтпайлы. 5000 доллар. Тоголок беш. Беш. Кеми бар дагы. Кемитип беребиз. Кемитип бересиңер, а. Мына, достор, ат кандай экен? Комментарийге жазасыздар. Бияка бастырып коюшкан. Бүгүнкү чыгарылган ыктыярдын үч аты. Баарын силерге көрсөтүп бердик. Кара байыр ошондо бул? Карабайыр, э. Кара байыр ат, а. Туугандар, ат жаккан болсо, сиздерден класс, соодага береке каалайбыз. Ыктыярдын иштерине ийгилик. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман болуңуздар. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Рахмат, аха.